Алдыңкы 2 аптага Тажикстандын мектеп, кесиптик лицей жана бала бакчаларында сабак токтоду. Билим берүү жана илим министрлиги бул убакта шаардык мектептердин окуучулары үйүндө окуп, ал эми айылдагылар ата-энесине талаа иштеринде жардам берерин белгиледи. Аны менен катар эле тажик бийлиги жакынкы күндөрү теле сабактар башталарын маалымдады. Ушу этапта мектеп курагына чейинки балдар үчүн 40га жакын тасмалар даярдалды. Алар жаш балдарга арналган каналдан көрсөтүлө баштайт. Ошондой эле мектеп окуучуларына ар кыл предметтер боюнча тасмалар даярдалууда. Жакын арада алар мамлекеттик телеканалдардан көрсөтүлөт. Теле сабактар башталып жатканы менен өлкөдө онлайн билим берүүдө абал кыйла оор. Калктын басымдуу бөлүгүндө интернетке кошулууга мүмкүнчүлүк жок. Коммуникация тармагы боюнча эксперт Мухаммади Ибадуллоев Тажикстанда электрондук окуу системасын жакынкы маалда ишке ашырууга мүмкүн эмес деген көз карашта. Бул жерде интернет калкка канчалык жеткиликтүү экенин аныктап алуу керек. Ошондой эле окуу сабактарын ишке ашырган программаларга интернет акысызбы? Бул боюнча өкмөт сүйлөшүүлөрдү жүргүзгөнбү деген суроо пайда болот. Тажикстанда мектептердин жабылганы ушул күндөрү чукул киргизилип жаткан чектөөлөрдүн бири гана. Коронавирусту алдын алуу боюнча республикалык штаб тамак ашты экспорттоого тыюу салды. Буга чейин өлкө боюнча массалык иш-чаралар, чогулуш, спорттук мелдештерди өткөрүүгө да чектөө киргизилген. Мындан улам 10 майга чейин Тажикстандын футбол боюнча чемпионаты токтотулду. 27 апрелде дүйшөмбүнүн номер 1 медициналык борбору жабылды. Бул мекемеге пневмония же коронавируска шектелген бейтаптарды алып келишчү. Борбор эмнеге жабылганын анын кызматкерлери так айтпай, тек гана чоочулоого эч кандай негиз жок деп билдиришти. Бейтаптардын жакындары тамак аш алып келип жатышат. Алар сыртка чыгып, сейилдеп, туугандары менен сүйлөшүп эле жатышат. Тажикстандын шаарларында бир нече күндөн бери көчөлөрдү дезинфекциялоо иштери жүрүүдө. Тазалоо иштери атайын унаалар менен кечкисин же түнкүсүн жасалат. Бүгүнкү күндө Тажикстанда коронавирустун лабораториялык шартта далилденген учуру катталган эмес. Ошол эле маалда өпкөсү сезгенип, кургак учуктан бир нече кишинин каза тапканы, маркумдар жабык табытта жерге берилип, алардын жакындары карантинге алынып жатканы сыяктуу кабарлар чыгып жатат. Жакынкы күндөрү дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун эксперттери Тажикстанга жана Түркмөнстанга барары кабарланган.